Саламатсыздар бы, урматтуу угармандар, Капыр Мадаминов агайыбыздын дасторкон четиндеги университет программасынан 17-чи тема 3-чү бөлүмү. Буга чейин сиздер 1-2 бөлүм менен таанышкансыздар, ал эми 3-чү бөлүмү берешендик тууралуу маалымат ала аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Берешендик бул жан дүйнөнүн марттыгынын уландысы болуп саналат. Колумда бар, өзүнүн байлыгы, мал мүлкү, акча каражаты, мүмкүнчүлүк шартын башкаларга бөлүшүүгө, арноого даяр турган, колу ачык болуп, өзүндө болгон нерсени башка бирөөгө берүүгө даяр туруумуна ушул берешендик болуп эсептелерин дасторкон четинде айтып балдарга түшүндүрүү зарыл. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, бул жерден дагы агай өтө маанилүү ойду айтып берген. Дасторкон четиндеги университетте балдарга берешендиктин өтө кымбат экендигин, бир жагынан адамгерчиликтин белгиси, ал эми экинчи жагынан соопчулук, эң башкысы Кудайга жаккан жакшы иш экендигин айтып, ар бир тапкан мал дүйнө ийгилигинен муктаждарга зарыгып жүргөндөргө, ошондой эле жетишпегендерге бөлүшүп, керек болсо бир мейизди 40 адам бөлүшүп дегендей, бир сындырым нанды дагы муктаждар менен бөлүшүүгө тарбиялоонун мааниси өтө чоң. Ошондо балдар үй бүлөдөн берешендикке, өзүндө бар тапканын башкалар менен бөлүшө билүүгө даяр болуп, коомдо кайрымдуулук, берешендик, мээримдүүлүк көбөйүп, коомубуздун саламаттыгы, ынтымагы, ийгилиги, бактылуулугу жакшы болуп камсыздайт деген ойду балдарга түшүндүрүү зарыл. Муктаждарга бирди берсең, Кудай сага миңди берет деген сөздү чечмелеп, дасторкон четинде балдарга түшүндүрүү. Муктаж болгон балдарга, мекемелерге, орканаларга, жетим балдар үйүнө жардам берүү. Айланасындагы коңшулары, кесиптештеринде, көчөсүндө, айылда, шаарда бирге жашагандардын арасынан муктаждарга өзүндө бар байлыгынан, өзүндө бар мүмкүнчүлүгүнөн, өзүнүн колунан келген кызматын бөлүшүү. Маани бериңиздер, урматтуу ата-энелер. Байлыгы, мүмкүнчүлүгү, колунан келген кызмат өнөрүн дагы арноо бул берешендик болуп саналат. Балдар өзүндө бар эң жакшы буюмдарын, тамагын, акча дүйнөсүн жөн эле ысырап кылып чачпастан муктаждарга жардам катары бөлүшүп берүү. Ошону эч кимге айтпастан жасоодагы бул чоң адамгерчилик экендигин ата-энелер дасторкон четинде балдарга жакшылап түшүндүрүү керек. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, өзгөчө дасторкон четинде отурганда башкаларга жакшылык кылганын айтып даңазалабастан, жакшылык кылган адамына милдет кылып, аны кемсинтип, басынтырбастан жакшылык кылуу зарыл экендигин айтып тарбиялоо өтө маанилүү. Көңүл буруңуздар, урматтуу ата-энелер, бул теманын дагы өзгөчөлүгү балдар жакшылыкты, берешендикти айттырбай, суранттырбай, сезип, көрүп, байкап жасоого балдарды тарбиялоо. Муктаждардын суранышын күтүп отурбай, зарыгып калгандар, муктаж болгондорду өзү айттырбастан жакшылык кылууга тарбиялоо зарыл. Айкөлдүк, марттык, берешендик жан дүйнөнүн марттыгы, муктаж болгондорго айттырбастан жакшылык кылып жардам берүү, кылган жакшылыгын кайра-кайра айтып милдет кылбастан, эч нерсе күтпөстөн жакшылык кылууга тарбиялоо эң жакшы сапаттардын бири. Демек, урматтуу ата-энелер, жогорудагы агайдын айтып берген ар бир акыл кеңешин турмушубузда дагы пайдаланалы, ар бир үй бүлөдө айкөл, март, берешен уул кыздар өсүп чыксын. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калыңыздар.